Күлүшөт баардыгы, «Мерседесиңизди айдап келдиңизби?» дешип. Күмүшай апа мотороллерин минип алып, айыл ичиндеги дүкөнгө баратат. 1 чакырым алыс турган дүкөнгө Күмүшай апа басып бара алчу эмес. Мотоунаасы менен заматта жетет. Добушу чыкпайт. Добушу чыкпайт. Жакшы бара турган жерге барамын дагы, баргыча кайтып дем алып каламын. Жакшына болуп барып отуруп келемин. Мына кайта дем алып кетет экенсиң да. Ушундай экен, бул жакшы буюм экен. Ушундай кылып, анан ушу бай жигит балам әперди да, жаңы үйдө колумдагы бала. Сиз айылдагы жанагы досторуңуздун таксиси экенсиз да ошондо? Э, олорду айылга барганда салып алам да анан. Салып аласыз. Күмүшай апа бул унааны бир жылдан бери айдап жүрөт. Соңку жылдары кыймылы азайып, алыска көп чыкпай калган эне азыр кайра той топурга аралашып, өз алдынча барып калганына ыраазы. Мындай болгондо биз баса албай, үйдөн чыга албай отурат элек да, бир адамды көрбөй. Мен шуну менен эки жака басып барып, пенсияма барып атамын. Пенсиямды алып, магазинге киремин, магазинден өзүмдүн каалаган нерсемди алып келемин. Ошол жака бара албай калган эдем да. Бул жакшы экен. Айдоочу апа бул техниканын газ, тормоз, колдогу тормоз сыяктуу функцияларынын баарын мыкты өздөштүрүп алган. Ал тургай өйдө ылдый түшкөндө да ылдамдыгын азайтып көбөйтүүнүн ыкмасын билип алган. Азыр ал айылдагы өзү теңдүү апалардын алмашкыс айдоочусу. Бул алиги аркага айдаганда неме кыла турган экен. Мен ону манагын эле билем: мынау айдайт, мынау алиги дөңгө. Подъемго чыкканда ыраса каттыга коем, чыгып кетем. Ылдыйга түшкөндө тек коем, өзү эле кетет ылдыйга. Мына тормозду, кайта тормозду тээп кетем, ылдыйга өзү эле кете берет жөн эле. Ручнойам сал пал иштебей калды азыр иштеп калыптыр өзүнөн өзү. Күмүшай апа унаалуу болгону айылдаштарына да түйшүгүн жеңилдеткен. Азыр апалар чогулуп алып, коңшу айылдан бери кыдырып келишет экен. Жакшы экен машина менен. Балдарыбыз эми иште болот, жүр десек, олорго неме болобу деп, ушуну менен келебиз көбүнчө. Айылга жакшы экен. Мына айылдан, мисалы үчүн, бул биздин мааланын Чүчүк дейт. О, Каңдыга барганда төбөгө чыгып кетет, кырга чейин. Ошондой жерлерге көп жакшы экен. Күмүшай Кыргызбаева Ноокаттын Бел айылынын тургуну. Алты баласын эрезеге жеткирген эненин азыр 20дан ашык небереси бар. О, эшигиңди ач, бай жигит.